тестинg kg сайтындагы цомонун тестинg kg сайтындагы химия экинчи вариант дегенди иштейбиз химия экинчи вариант снамых тест бул жакта кырк суроо бар кырк суроого канча мүнөт берилет сексен мүнөт берилет чыныгы жртдагыдай бул официалдуу цомонун суроолору скорее всего дейт го дейт го орусчадачы балким чынында эле бул мурдакы жылдары эки миң он эки миң он эки миң он беш арасы балким эки миң ондон мурдараак ошол убакыттарда келген чыныгы жрын суроосу болуп калышы мүмкүн химия биринчи вариант деген андан мурдакы эки миң экиден баштап мисалы кайсы жылдары болду эки миң экиден баштап бир эки миң онго чейинки аралыктагы суроолор болуп калышы мүмкүн химия биринчи вариант дегени сайттагычы тестин kg сайты бул билим оттун сайты эмес көпчүлүк окуучулар билбейт тестин kg сайтына киресиңер анан кийин онлайн тест деген бөлүмгө барасыңар ошол жакта сынамык тесттер бар ошондуктан химия биринчи варианты бир аз мындай жакшы эмес эскирээк туздардын кислоталардын жан негиздеринин сууда эригичтиги бул эригиштик таблица берилет анан мезгилдик таблица берилет убакыт сиз суроолорго жооп берип чыгышыңыз керек кыскасы эмне колдонсоңор болот сизге таза баракты пайдаланңыз дейт чернеек колдонсоңор болот биринчи суроо көрсөтүлгөндөрдүн кайсынысы химиялык кубулуш сууну буулантып айдоо жок бул физикалык жыгачты кургак буулантып айдоо эмне деп атат түшүнбөдүм нефтини буулантып пайдоо нефтини бөлүп алууго дейм нефтини бөлгөндө бул жөн эле кайноо температураларына жараша бөлөбүз демек бул физикалык деп ойлойм абаны кысылтуу же буулантуу бул жөн эле физикалык өзгөрүү демек кайсы калды б калды в дагы бир аз суроо менен бирок жыгачты кургак буулантып пайдоо деген бул эмне экенин өзүм жакшы түшүнбөйм бирок ушул болот башкалары иштебеди гуглга жазып көрсөңөр болот жыгачты кургак булантып пайда деп издеп көрсөңөр болот эмне экенин тапкыла балким китебиңерден эгерде x атомунун массалык үлүшү икс игрек эки бирикмесинде кырк пайызга барабар болсо ушул бирикмедеги y атомунун массалык үлүшү канчага барабар болот анда ик игрек экиде xтин үлүшү кырк пайыз болсо анда y атомунун массалык үлүшү албетте калган алтымыш пайызы болот Бұл деген экинин бөсе. Үшінші. жогорудагы сүрөттөрдө аралашмадан таза затты бөліп алуының ырааттуу этаптары көрсетілген. аралашма бар екен, аны суға салып ээритме қылып туруп екен біз, анан кейін, фильтр кагаздан екен біз, фильтр қағаздан өткөргөндө чыпкалоо болот анан үшінші этап бул фильтр кагаздан өткөрсөк эмне болот буга аралашмада мисалы дейли ә, мисалы кальцийдин сульфаты болсун анан топурак топурак башка тузда дагы башка чоң майда чүйдө нерселер болсун буларды ысытып эриткенден кийин фильтр кагаздан өткөзсөк кальций сульфаттын эритмеси биякта пайда болот кальций so төрттүн эритмеси а биякта болсо фильтр кагазында ә, башка нерселер қалып кетеді ошентип эритме калат эритмени буулантсак була, ә, суусу буланып учуп кеткенде астында туз калат бизге керектүү болгон мисалы кальций со төрт натрий хлор деген туздар калат бизге керектүү сууда эриген туздар а эрибегендери фильтр кагазында туруп калат төмөндөгү аралашмалардын кайсынысынан жогорудагы сүрөттө көрсөтүлгөн ыруаттуулукта таза затты бөлүп алууга болот кальций тузунун аралашмасы бар кальций темир аралашмасы бар күкүрт натрий кычкылы менен аралаштырылган натрий натрий кычкылы менен аралаштырылган натрий кум аралаштырылган кант кайсынысына жогорудагы сүрөттү көрсөңөр толукта таза затты бөлүп алууга болот дейт аха бир аз татаал экен кальций тузунун аралашмасы бар кальций болушу мүмкүн темир аралашмасы бар күкүрт темир аралашмасы бар күкүрт анда Темірменен менен күкүрттүн аралашканда эмне пайда болот ферм сульфат пайда болот фес деген бул чөкмө анткени бұл қара чөкмө билесиңер карагыла темир менен стикин карайлы түк тик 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 мына эрибейт демек бул чөкмө пайда болот ошондуктан эмне темирдин аралашмасы барды эрите албайбыз анткени биякта сууга ысытсак дагы эрибей астына чөкмө болуп калат Бәлкім өте ысытсак эрийт бирок бірақ эле куюп атқанда кайра чөкмө болот да фильтр қағазында қалып кетеді. натрий қышқылы менен натрий қышқылы деген натрийдің оксиди Аралаштырылған натрий бияқта темір аралашмасы бар Күкірт. мындай екен да темір темір бар екен, анан күкүрт бар екен. Бұл экөөнү бөлүп алсақ, болады деп натрий қышқылы менен натрий Бұл экөөнү бөлө албайбыз ә, қум аралаштырылган қант Қарағылы анткені. екеуін тең суға салсақ натрийдин гидроксиді шығады анан натрий оксидті суға салсақ, натрий гидроксид шығады. Натрий суға салсақ, тағы натрий гидроксид менен тек реакциядан шығады. демек биякта жарылып кетеді, реакция кетеді кетет ә, ошондуктан бұл экөөнү бөлө албайбыз темір менен күкіртті бөлө албайбыз анткені экөө тең чөкмө суда жөн өздері болса болсо чөгүп қалады егер екеуінің ортасында реакция жүріп кетсе дағы, болып болып қалады қалады. кальций тұзының аралашмасы бар кальций билбейм не деп да атады бірақ кальцийди суға кошсок баягы реакция жүрөт кальцийдин гидроксиди анан кийин аш эки газы чыга турчу болсо анда экиден берип коебуз теңделип калат демек бұл жақта кальцийди бөліп ала албайбыз анткени кальцийдин гидроксиди пайда болып кетеді. биякта біз кальций гидроксидті алып қаламыз. астындачы кальцийдин тузу болсо дагы кальцийдин тузу балким чөкмөсү бар болсо бу жерде калып калт кальцийдин тузу эрий турган болсо эрип түшүп кетет бирок кум аралаштырылган кантты кум мунун астына чөкмө түсіп қалады. калат тұрғанда фильтр қағазына қалып кетеді. а қант болса, эрийт ошондуктан 3 г төртүнчү аш үч по төрт орто фосфор кислотасы шелочь менен аракеттенгенде курамы боюнча ар түрдүү канча туз алууга болот мисалы аш үч по төрттөн канча туз алууга болот биз бул нерсени сайтта видеолордо көп өттүк кайсыларды алсак болот мисалы натрий аш эки pо төрттү алсак болот же болбосо натрий эки аш по төрттү алсак болот же натрий үч по төрттү булар кычкыл туздар бул орто туз суутектин бирөөсү алмашты экөө натрий менен алмашты үчөө тең натрий менен алмашты канча түрдүү туз алууга болот экен үч түрдүү туз алууга болот бешинчи төмөндөгү сүрөттөрдүн кайсынысында суда жакшы эрий турган заттын кристалдык торчосу берилген карап туруп эле билип койсок болот бул эмне эле графит көмүртектин изотопторун өткөн тема сегизинчи класста өткөнбүз ә, кристаллдык торчолор деген теманы эстесеңер ә, Бұлар болсо бир түрдүү металлдардын структуралары Бұлар металлдык структура А, бұл болса, графит бұл коваленттік Бұл болса, болсо демек иондық структуралар суда жақшы эрийт экенин Ошондықтан, ошондуктан иондық структуралар Ошондықтан, бұл эмне 5 в алты ядросунда 11 протоны бар химиялық элемент өзүнүн қошылмаларында қанша валентті? ну эми бул натрий деп туруп эле плюс бир деп койсок болот же мынтип жазып көрөлү бул элемент он бир протону болсо он бир электрону болот заряды ноль болгон учурда бул элемент болгон учурда атом болгон учурда демек бир эс эки эки с эки эки п алты үч с бир сырткы деңгээли үчүнчү деңгээл анда бир электрону бар бир электрон жоготсо оксидке баш ийет сегиз электрон калат ошондуктан плюс бир 05 моль суутек менен 05 моль неондон турган аралашманын көлөмү литр менен алганда канча дейт нормалдуу шартта өлчөнгөндө демек бизде суутек десе анан суутек газы болот анткени бизден көлөмдү сурап атат демек сутек газы деп элестетесиңер аш эки анан неон неондон дагы 05 моль нормалдуу шарт Ай, бұлардың көлемін тауш үшін моль барабар әмінегелі көле, көлем бөлінген 22,4 22, моль литрге. Демек, біз көлемді тауш үшін әнді 22,4 кү көйті өз. 0,5-22,4 кү көйтек 11,2, 0,5-22,4 кү көйтек 11,2. Екі өні бұл аралашыма бір едіште болу Жалпы көлемі қайралы 1 моль 22,4 22, литрді береді. 9-ші классын темасы сайтты Мольдор бойынша. 8. Бір элементтің атомы x плюс 2 және x минус 2 пайда қыла ала. Төменді сыналғандар қайсынысы менен бұл ендір айырмаланы шаттайды. Охо. Демек бұл плюс 2 дағы минус 2 дағы жасай алса, анда қайсы кен бұл металы әмес элементкен. кен. Металдар жаланғана плюс зарядтарға е білесіңер. Жалан электрон жоғы тұт. Ә, ядроның массасы Қайсынысы менен бұл иондор айырмаланышат Ядроның массасы емес, анткени қанша протон қанша нейтрон екені өзгерген жоқ. Ядроның заряды менен емес, ә, протон саны өзгерген жоқ, нейтрон саны өзгерген жоқ массада ә, электрондордун саны менен тура, протондордың саны менен емес. Өтелі эле жөнөкөй экен кайра эле сайтта сегизинчи класс тогуз төмөндөгү формулалардын кайсынысы кычкыл туздун графикалык формуласына таандык кычкыл туздар деген эмне эле кычкыл туздар деген толук суутеги алмашпаган туздар мисалы aш эки sо төрттөн күкүрт кислотасынан бир эле суутек алмашса бул эмне болот эле кычкыл туз болот эле экөө алмашса орто туз болот эле ошондо бул г онунчу суроо полиэтилендин Ә, бұлдағы дагы сайтта тогузунчу класс әр бірін белгілеп қойсаң болады. конспектіңерден сайтта оқыған болсоңор конспектіңерден қарағыла полиэтилендің үлгісінің орташа молекулалық массасы 1400. төрт жүз он төрт миң бул анда карайбыз полиэтилен ә, Бірінші этилендің формуласын жазалы с 2 h төрт Бұл кантип полимер түзөт эле ә, аш аш Бұл полимер түзіш үчүн ә, Бұл ортодогу кош б... байланыш эки тарапка ачылат эле с с с с, с болот әлі дагы демек эмне кийинки жагына дагы ушунун өзү уланат кийинки жагына дагы ушунун өзү уланат демек н жолу өзүнө өзі уланганда полиэтилен пайда болот эле ә, демек бул эмне мунун ушунан канча болгондо он төрт миңди берет мунун өзүнүн массасын карайлы ә, мунун молекулалық массасы барабар эмнеге он эки көбөйтүү эки плюс төрт көбөйтүү бир барабар жыйырма сегиз экен демек жыйырма сегиз көбөйтүү н жолу барабар он төрт миңди керек анда н барабар он төрт миң бөлүнгөн сегиз жыйырма сегизди миңге көбөйтсөк жыйырма сегиз миң болмок демек жарымы беш жүз муну бөлүп чыксаңар беш жүз чыгат бул болсо сайтта канчанчы класс онунчу класс полимерлешүү деген темада билим мот kg сайтындагы онунчу класста полимерлешүү Қалған оландысын кенке видеодон ә, 11-ші сұраудон 19-ші сұрау өтшен іштеймін.